Ассалому алейкум, достор, кадырман көрүүчүлөр, жылкы сүйүүчүлөр, амансыңарбы? Мына эми сезон келип атат улакчылардын. Ат алам дегендер, мына ушул Канибек акабыздын аты, кудай кааласа, бүгүн сатууга чыгып атат. Ассалому алейкум, Канибек ака, кандайсыз? Алейкум салам. Жакшысызбы? Бул аттын зорун сатасызбы? Кичине акча керек болгон. Үйүргө ушул атты койдуңуз, а? Ооба, келди. Үйүрдө кандай жүрдү? Зор жүрдү үйүрдө, зор экен. Кулон кулон тийбеди. Жакшы, кудай кааласа, зор экен. Жакшы, машалла. Ат кармаганыңызга канча күн болду? 15-20 күн болуп калды. 15-20 күндө, мынакей. Арык болчу аты, өтө эле арык эле. Жеши дагы танкка окшойт анда, э? Жеши жакшы жейт, жеши өтө жакшы. Мынакей, достор. Аттын жашы менен боюн айтып коюңузчу, боюн. Жашы жаңасы. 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 Бою ушу 1,60. Бою 1,60. Чындыгында мына байкасаңар керек, экранга батпай атат азыр. Бул узактан тартышыма туура келип атат. Бул өкүрүп турат го, бул жаныбар. 14 жоозу каксаң эле 14. Бул нарагынан да онтогон аттарды байкап калат элек, улакта келеде дагы ушинтип онтоп онтоп кирип кетет эле. Ооба, ушу онтоп барат жани. Бул курч, өтө курч. Улагы текшерилген бака? Ооба, эми бир эки жолу кышта салып, ошо энчиге алып калдым эле мен муну. Ошон үчүн айгыр койдум да, кичине кыйын керек болуп калып, эми сатууга чыгып атат да. Айгыр койдум, айгырга өтө зор чыкты. Келелери хам өтө зор. Мынакей. Тургандары, киргендери моюн чозуп үйрөтүлгөн экен. Жакшы. Улак ашырып чапканда эми анча мынча ат биле кирбейт, курч. 15-20 күндөн бери туруп, азыр сал оорлошуп калыптыр азыр. Басышын билбей. Калтаң култаң. Мынакей, достор, маалыматын уктуңуздар. Мен дагы бир кайталап кетейин. Улагын текшерип алган экен. Анан ошо кызыгып, өзү үйүргө коюп, жакшы урук алайын деп. Үйүрдө дагы жакшы жүрдү дейт. Эми азыр Канибек аканын жакшы үнү угулбай калышы мүмкүн, ошого мен өзүм кайталап коюп атам. Канибек ака, ушундай туруп туруң, мен жанына барайын дагы, буттарын көрсөтөйүн, э, жакында. Чекеден тарт. Мынакей, аттын кабак келлеси. Мынакей. Буттары, ну, бутунда кичине эмеси бар экен. Эми жанагы жип аркандыкка окшойт бу. Эч кандай ишик байкалган жок. Мынакей, достор, бою 1,60, 4 жаш, жаңасы. Канибек аканы баарыңыздар эле жакшы таанысаңыздар керек. Жакшы аттарды багып, жетилтип сатат. Колунан күчтүү аттар чыккан. Жана Өзбекстанга кеткен бульдозерду, андан кийин бульдозердин үкасын дагы сатты. Азыр бунун акчасын сурайбыз, достор. Мына гигантка боюн неме кылсаңар болот. Канибек ака, ушул жерге токтоп туруң. Канибек ака, бунун акчасын канчага коюп атасыз? Акчасы ушу 300 миң сом. 300 миң сом. Мынакей, кайсы номерди коебуз? 71 менен 34 82. 71 менен 34 34 82. Ушул номерге чаласыздар. Адрес Ноокендин Нокен айылында. Мынакей, достор, бардык жагы келишкен. Ала турган адамдар келип көрүп, минип, нары бери чапкылап көрүп ала берет. Ооба. Негизи Азыр мен деле минип көрдүм го, белдүү экен, жоон экен, анан ордунан атат экен чындыгында. Телефондо кээде анча мынча жакшы чыкпай калат, анча мынча аттарчы. Ооба. Келип көрүп, минип алат ат. Куусаң жетесиң, качсаң качып кетесиң деген аттар. Азыр дагы туруп калып, сал оорлошуп калыптыр. Жок эле. Мынакей, достор, ушу, достор, ушул ат болду. Каналга каттала элек болсоңуздар, катталыңыздар, лайктан басыңыздар, достор. Кудай кааласа, кызматыңыздарга даярбыз. Мына эми сезон башталып, ат алам дегендер, ат сатам дегендер менен байланышсаңыздар болот. Ассалому алейкум ва рахматуллах ва баракатух.